Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Ассаламу алейкум, Кадамжай жаңылыктары YouTube каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге сонун бир жаңылыгым бар. Мынакей, Кадамжайыбызда дагы бир улуу Алланын улуу күнүнүн бир таңы атты. Мынау Компаньон банк, бул жагы Финка банк. Ушул жерден мына жака карап басып кетесиздер. Басып бара бергениңиздерде бул жерде өтө жакшы кофе даярдоочу жер бар. Мына ушу үйдүн, чоң зданиянын арты жагында биздин Кадамжай райондук архитектурасы жайгашкан. Мен айтчу жерге азыр жетип барабыз. Бул жака мен сиздерге сөз кылчу, сиздерге реклама кылып сатыла турган жерди ориентирин айтайын. Азыр Компаньон банк менен Финка банктын орто жолунан кирип келдик. Бул жактан келсеңиздер, мына жаңы түшүп аткан тетиги Момун ата соода комплексинин жанынан кирип келесиздер. Мына кызыл үйдүн, кызыл кирпич үйдүн жанынан бул жака карап келесиздер. Мынакей, райондук архитектура. Эмне, Тажымухаммед, эми ушул архитектураны реклама кыласыңбы деп ойлоп калбаңыздар. Бул архитектура деген сиздерге ориентир болсун деп айтып жаткан жерим. Бул жактан келсеңиздер, жана Аңкур сайдын боюндагы жол менен дагы ушул жака келсеңиздер болот. Бул жерде сонун, өтө ыңгайлуу шартта сиздерге жакшы бир жаңылык. Мына жерден келсеңиздер, Эрсика банк менен Главпочтанын ортосундагы Айкөл кафесиге караган жол менен кирип келесиздер. Демек, үч жак, төрт жак менен келсеңиздер болот. Мен сиздерге айтайын деген жер мына жер. Мынакей, өтө центр. Ар кандай бизнеске ылайыктуу, шарты жакшы ушул подвальный помещение сатылат же болбосо арендага берилет. Мына азыр ээси менен жакшылап сүйлөшүп, маалымат алып, мен азыр чакырып койгонмун, келе жатат. Дагы анан ичине сиздерге толук тартып, жарыялап көрсөтөбүз. Ориентирди мен айтып турайын. Финка банк, Компаньон банктын жаны менен келесиздер, ортосу, экөөнүн ортологунан мына зданиянын аркы жагы өтөсүздөр. Жана Момун атадан кирип келсеңиздер болот. Кызыл кирпич үйдүн Момун ата ортолугудагы жол менен жана бул жагы РСК банк менен жана Главпочтанын ортосундагы Айкөл кафеге келген жол менен келсеңиздер, ушул жерге келесиздер. Архитектура негизги ориентир болсун сиздерге. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, подвалды ээси келип, эшигин ачып берди. Бул жерде мага айтып өтүшү боюнча, бул эжебиздин өтө сонун мүмкүнчүлүк экен. Мүмкүнчүлүгү кандай десеңиздер, азыр айтып өтөм. Подвалга кириште эле, мына биринчи киребиз. Киргенде бул жер мурда иштеп турган даяр бизнес экен. Мынакей, өтө чоң 3гө 4 бир офис кылгыдай же болбосо бир мастерской кылгыдай, ишкана кылгыдай обшивка болгон. Мына бетон эмес, гипсокартон болгон, жакшы, жылуу, печкасы жок деле жылый турган жакшы бир помещение экен. Бул жерди чакан офис кылса болот экен, же болбосо мурда дейт кондитерский цех, анан швейный цех болуп турган деп айтат. Мына вытяжкасы да бар экен. Кээ бир подвалдарда жок. Өтө сонун экен. Свет кирген экен. Свет демекчи, бул жерге үч фаза кирген экен. Кандай жумуш аткарсаңыздар деле өтө жакшы экен. Мынакей, бош комнатаны азыр көрсөттүм. Эми сиздерге өтө кызыктуу жери мына комната экен. Охо, мынаны көрбөйсүздөрбү? Мынакей, даяр бизнес. Урматтуу эжелер, урматтуу швея цехте иштегендер, келечекте швея ачайын, тигүү цех ачайын деген эжелер, байкелер десе деле болот. Мына ушул жерде даяр бизнес бар экен. Мына, кройный столу. Мындан тышкары, мына лекалаларды көрсөңүздөр, мына лекала. Бул лекалаларды эгер помещение башка адам бирөө сатып алса дейт, муну лекалаларды бөлөк сатабыз, башка келишип баада отдельно сатабыз деп, ошондой баа айтты. Мынакей, мына ичинде дагы ошол лекалалары бар экен. Баардык кийимдерге калыптар бар экен, лекала. Чоң, кичине, аялдар, эркектер, жаш балдардын, жаш кыздардын кийим кечелери, шымдарга бүт лекала бар экен. Бул ичке наркы комнатага караганда бир аз чоңураактай көрүнөт. Даяр бизнес. Швейный цех болбосо, кондитерный цех кылып, мына ушул жерге тортторду даярдап, үстүдө иштетсе болот экен. Мынабу биринчи эшиги, бул экинчисин көрсөттүм сиздерге. Дагы бир жаңылык: мына коридор бүтпөйт экен, акырга чейин барат экенсиздер. Бул жерде дагы эми аз маз тазалоо иштери бар, бирок мынау эң кызыктуу жери бул жакта экен. Мынакей, даяр бизнес сиздер үчүн. Сиздер үчүн дагы бир даяр бизнес. Бул жер брусчатка, жанагы плита, печке чыгарган жер болгон экен. Ушул оборудованиялар, ушул ток кирген, үч фаза кирген, мына жерден суу чыккан, мынакей, даяр суу менен экен. Ошол иштеп турган чакан бизнес, брусчатка чыгаруучу калыптары менен, мына вибростолдору менен баардыгы сатылат экен. Бир гана мына калыптарды гана, көрүнүп турган калыптарды гана алабыз деди мынаны. Калганы баардыгы калат деп айтат. Мына ушу даяр бизнес. Бүгүн кирип, бүгүн сатып алып, эртең кирип эле иштеп, акча таба турган жер экен. Көрүп коюңуздар, чакан бизнес. Иш баштайын, жер болгондо бир иш баштайт элем деп, Москвадан келгенби же кандай кылып жүргөн инсандарыбыз болсо, туугандар, алсаңыздар болот. Мына жерге санузел уюштуруп койсоңуздар болот экен, чакан алдын тосуп туруп. Бир гана кемчилиги ошол санузел маселеси экен. Үч фаза кирген, суу кирген, светтер жакшы, дубалдар обшивка болгон, жакшы помещение, подвал, даяр бизнес ушул жер экен. Мынакей, үч фаза кирген. Мына жерде суу кадимкидей, вода, мына канал немеге уланган жана сууга, асты жагы толук канализацияга уланган, эч кандай проблема жок. Киресиздер, бир күн тазалоо иштерин жүргүзүп туруп, эртесиге ишти баштайсыздар. Эми сиздерди кызыктырып аткан жери, ар дайым эле видео чыгарсам, акчасын айт. Көпчүлүк инсандар акчасын өзүбүз келишип алабыз, номер жазып кой, сатып алуучу менен өзүм келишем деген сөздү айтат. Бирок бул эже, аял киши, наркы тетиги комната, подвал, мына экинчи комната жана төрдөгү даяр бизнес, ушул эсепке алганда үч комната үйдөй болгон жерди, ошо бир үйдүн баасы деле айтайын. Бул жердин квадрат метри болжолдуу түрдө айтканда 100 квадрат метрден артык. Бул дегени, бул мен азыр үч комната деп койдум, бул төрт комната үйдүн гана квадратындай экен. Ушул мына даяр цех, мына кошулган помещение, коридордун өзү жана төрдөгү жана вибростолдору менен чакан баардыгы болуп 2,5 миллион баа айтылып атат. Эми экранда чыгып турган номерлерге чалып туруп, ошо бааны айттык. 2,5 миллион баа айтылып атат. Муну вибростолду өзү бир канча турат. Мына даяр, ушул даяр бизнес помещениянын өзү эмес, даяр бизнес баардык оборудованиялары менен, ыңгайлуу шарты менен 2,5 миллион айтылып атат. Калганын ээсине чалып туруп. Өзүңүздөр келишиңиздер, бүгүндөн баштап чала баштаңыздар. Мынакей, мен эми жыйынтыктайын. Алган адамга насип кылсын, берекелүү болсун, ишиңиздерге ийгилик, тапканыңыздарга Алла береке берсин. Мынакей. Ушул помещение.